менде эки эле сунуш бар. Биринчи, биз бул доктринаны аябай терең карап чыктык. Биз ойлойт элек ошо доктринага агрессия, же болбосо тышкы агрессия түшүнүгүн сөзсүз түрдө киргизишибиз керек. Анткени өзүңүздөр билесиздер, 21-22 жыл бул көйгөйдү биз көрдүк. Ошондуктан биздин ошо агрессияга каршы жасаган кыймыл аракетибиз дагы ошо доктринада камтылышы керек. Ошондуктан...